Кыргызстан евразиялык экономикалык биримдикке киргенден кийин темир жол аркылуу транзиттик байланыш 2 эсеге кымбаттаган. Мындан улам учурда ишкерлер товарларын Казакстандан түшүрүп калышат экен. Ал жактан Кыргызстанга автоунаа менен алып келүү 1000 долларга арзан түшөт дешет алар. Буга кошумча аткезчилик менен товар ташыгандар көбөйүп, андан мыйзамдуу иштеген соодагерлер жапа чегип жатышыптыр. Бул бир гана курулуш материалдар эмес, бардык тармактар ушундай болуп атат. Муну бир ассоциациялар, биздин ассоциациялар биригип өкмөткө да жазган, башка органдарга да жазып атат. Бүгүнкү күндө ошол жакшы чечиле элек да. Адистердин айтымында учурда Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда товар жүгүртүү төмөндөп кетти. Акыркы жарым жылда эле кыргыз тараптан кошуна өлкөгө кеткен экспорттун көлөмү 60% азайган. Ошол эле убакта Кыргызстандан Россияга, Казакстанга жөнөтүлгөн мөмө жемиштер артка кайтарылып жатканы да көп суроону жаратууда. Эмне үчүн кайтарып атат биздин продукция? Анткени ар бир ошо оорулар, палачкалар таап атат. Аны билбейсиң, ошондойбу, ошондой эмеспи, же ушундай политика болуп атабы? Анткени өзүбүздүн лабораториясы жок. Ушундай сертифицированный лаборатория болсо, анда биз деле чечип кетет элек маселени. Ошондуктан эртерээк ушундай лабораторияны ачып туруп, ошо иштетиш керек. Жалпысынан 300 тонна жашылча жемиш чек арадан өткөрүлгөн эмес. Бул багытта сүйлөшүүлөр жүргөн, дейт Айыл Чарба министрлиги. Алардын айтымында негизги маселе товар ташыган ишкерлерде Евразия экономикалык биримдигинин талабына жооп берген тиешелүү документтери жоктугу болуп жатыптыр. Товарлар биринчисинин бир продукция барып, анан кайра кайтарылып атты деген ал бул жерде мамлекеттик фитосанитарлык жана ветеринарлык инспекциянын маселеси, ал жерде сертификация маселеси. Кээ бир биздин ошо айыл чарба мөмө жемиш, жер жемишти ошол жака ташып атканда бияктан керектүү мыйзамдуу сертификатты албай эле алып барса, албетте ал жактын органдары ал продукцияны кайтарат. Өлкөдө сапаттуу лабораториялардын жетишсиздигинен жана фермерлердин маалыматынын аздыгынан товарларды тышка чыгарууга уруксат кагазын алуу көйгөй жаратып жатканын аткаминерлер да моюндайт. Учурда Бишкек жана Ошто 2 фитосанитардык лаборатория иштөөдө. Жакында Сокол жана Талас областарында бирден ачылары күтүлүп жатат. Келерки жылы бардык областарда сертификаттарды берүү жагынан маселе жаралбайт деп убада беришүүдө. Ошондой эле бирдиктүү экономикалык аймакка кирген өлкөлөрдөн ташылып келген жашылча жемиштерди текшерүү да жолго коюлмакчы. Алардан келген товарларды ушул кандай эмеси документациясы, документарный эметеги жагы, анан стандартка жооп берүү жооп бербейби, алар оорулуу эмеспи деген жактан биз мындай бүгүнкү күндө мындай ушул өкмөт ушул тараптан бүт кызыктар мамлекеттик органдар менен иштеп жатабыз да. Бул көйгөйлөр бир айга жетпей чечилиши ыктымал. Жакында Бишкекте өтө турган көз карандысыз мамлекеттер шериктештигине кирген өлкөлөрдүн президенттеринин саммитинде дагы бул маселелер каралары күтүлүүдө. Рахат Жаныбекова, Владимир Кулбалдиев, НТС.